Саламатсызбы? Эгер биздин каналда биринчи болуп жатсаңыз, подписаться кнопкасын басып, каналга катталып коюңуз. Бүгін мен ККМБ-га допроска кирип чыктым. Бул жерге маалымат министри, технология маалымат министри Догаев тастан келди. Борборлук шайлоо комиссиясынын начальник управлениясы Акимбаев деген жигит келди. Биз аябай көп спорт этишип, 2 сааттан ашып ушунун баарын талкууладык. Ошол формуланын, булардын буга чейин берген формуласы, Борборлук шайлоо комиссиясынын берген формуласы. Ал А7, А8 деген мисалы эч кимге түшүнүктүү эмес да. Ошон үчүн ар бир партия, ар бир специалист өзүнүн предположениясын айтып атат. Биз да ошол сыяктуу өзүбүздүн предположенияны айттык, бирок ошол формуланы ачык раскрывать эткенден кийин Excel программасында кайсы жерден, кайсы голос, кайсы жака кетерин, анан процентти отношенияда ошол мисалы кээ-биркилери партияга берип, кандидатка бербеген учурлар бар. Ушул учурларды эске алганда ошол жерде проценттин кандай болуп өзгөргөнү. Эмне себептен формуланы түзүп атканда кээ-бир добуштар 2ден саналып кеткенин баарын раскрывать эттик да. 2 сааттан ашык аябай талкууладык, спорт этиштик. Ал жерде чындыгында ушул бүгүнкү күндө Борборлук шайлоо комиссиясындагы специалисттердин кетирген элементарный ошол суммировать эткенде кетирген ошибкасы болуп далилденди да. Бирок ушунун баардыгы элдин арасында сомнение калбаш үчүн биз ушундай үчөөбүз обсуждать этип атып, IT специалисттер менен чогуу, министр менен чогуу обсуждать этип атканда сөзсүз түрдө жаңкы искажение болгон шайлоо участкаларында бюллетенди кол менен санап чыгыш керек, зарыл экенине бардыгыбыз макул болдук. Ошондо гана жаңкы чыккан чек менен келген шайлоочулардын саны менен экөөнүн ортосундагы келиспештикти түздөсө боло турганына бардыгыбыз ушуга макулдаштык. Бүгүнкү күндө мен буга чейин айтканмын, мисалы ошол серверге, чындыгында серверге ал доступ кылуучулар сөзсүз түрдө регистрация болот, ким качан кирди, ким качан чыкты, ал эми ошол жерде компьютерге буга чейин биз IT технологдор менен ар кандай предположенияларды, өзүбүздүн варианттарды, өзүбүздүн знаниябызга жараша ой пикирлерди айтканбыз да. Ошол ой пикирлердин негизинде компьютерди коюп ага базаны менше заложить эткен, ал базаны өзгөрткөнгө фактически Борборлук шайлоо комиссиясынын же башкалардын мындай мүмкүнчүлүгү жок экенин воочу көзүм менен көрүп убедиться эттим да. Ошон үчүн мен ойлойм, азыр ар бир участоктарда кайсы жерде сомнение болгон жерде шайлоого катышкан партиялардын өкүлдөрү менен чогуу барып бюллетенди эсептегенде ушул сомнениянын бардыгы жокко чыгат. Бул запрограммирован 3.703.000ге. Себеби дегенде ошончо бюллетенди кабыл алат максимум. Андан ашык албайт. Туура. Вот. Ошондо өзүңүз ойлосоңуз, кантип бул жерге, если буга сырттан уже шайлоо күн болуп атса, система эч сырттан мүмкүнчүлүк бербейт. Даже мен кире албайм бул системага, программист да кире албайт. Себеби буну программист реально вот исходный код иштеген адам болсо келет да көрүп айтат, ооба ушундай норма бар экен, буга сырттан башка маалымат киргизе албайт дейт. Бул асууну гана кабыл алат. Даже бул президент келип туруп кошом десе дагы кошпойт. Вот башка госоргандардан коопсуздукту кибер коопсуздук боюнча кызматкерлер келсе да кире албайт. Себеби дегенде бул система уже түзүлүп калган да. Бүгүн мен ККМБ-га допроска кирип чыктым. Бул жерге маалымат министри, технология маалымат министри Догаев тастан келди. Борборлук шайлоо комиссиясынын начальник управлениясы Акимбаев деген жигит келди. Биз аябай көп спорт этишип, 2 сааттан ашык ушунун баарын
талкууладык. Ошол формуланын булардын буга чейин берген формуласы, Борборлук шайлоо комиссиясынын берген формуласы. Ал А7, А8 деген мисалы эч кимге түшүнүктүү эмес да. Ошон үчүн ар бир партия, ар бир специалист өзүнүн предположениясын айтып атат. Биз да ошол сыяктуу өзүбүздүн предположенияны айттык, бирок ошол формуланы ачык раскрывать эткенден кийин Excel программасында кайсы жерден, кайсы голос, кайсы жака кетерин, анан процентті отношенияда ошол мисалы кээ партияга берип, кандидатка бербеген учурлар бар. Ушул учурларды эске алганда ошол жерде проценттин кандай болуп өзгөргөнү. Эмне себептен формуланы түзүп атканда кээ бир добуштар 2ден саналып кеткенин баарын раскрывать эттик да. 2 сааттан ашык аябай талкууладык, спорт этиштик. Ал жерде чындыгында ушул бүгүнкү күндө Борборлук шайлоо комиссиясындагы специалисттердин кетирген элементарный ошол суммировать эткенде кетирген ошибкасы болуп далилденди да. Бирок ушунун баардыгы элдин арасында сомнение калбаш үчүн биз ушундай үчөөбүз обсуждать этип атып, IT специалисттер менен чогуу, министр менен чогуу обсуждать этип атканда сөзсүз түрдө жанкы искажение болгон шайлоо участкаларында бюллетенди кол менен санап чыгыш керек, зарыл экенине бардыгыбыз макул болдук. Ошондо гана жанкы чыккан чек менен келген шайлоочулардын саны менен экөөнүн ортосундагы келиспештикти жүздөшө боло турганына бардыгыбыз ушуга макулдаштык.